Оштылы телеканалының эфирдегі уақытысын жаңықтар программасы Улан-Тат студияда Алмагүлерке байғызы саламатсыздар ба. Алғач бүгінгі чағылыштан. УКМК адам органдарын сатып жүрген трансұлттық топтың мүчелерін қармады. Жоғарғы кеңеште депутаттар арасында тазалау жүріп жатқанын УКМК төрағасы білдірді. Ақша мүлі көп болсын, же болмаса танышы мүлі көп болсын, же болмаса мемлекет қызмет істеген чоң туған ұрғын болса деп, мен парламентке сайланып келіп қалам деген үміт болып отыр. Өлкөдө TikTok социалдық тармағы бөгөттөлдү. 18 апрелден тарта аталған социалдық тармақ ачылбай үзгүлдүккө учурап жатат. Кыргызстанда адам органдарын мыйзамсыз сатуу менен алектенген өлкөнүн чегинен тышкары сатуу боюнча туруктуу мыйзамсыз канал уюштурган эл аралык кылмыштуу топ аныкталды. Бул тууралуу Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинен кабарлашты. Козголгон кылмыш ишин алкагында жүргүзүлгөн тергөө ыкчам иш-чаралардын натыйжасында бир жаран менен алдын ала макулдашуу боюнча адам органдарын сатуу каналын уюштурган жаран аныкталган. Ал чет элдик клиникаларда бөйрөк алмаштыруу үчүн 80 миң долларга чейин төлөгө даяр бейтаптарды таап берген. Донорлорду таап аларды трансплантациялоо үчүн өздөрүнүн ички органдарын алдоо жолу менен берүүгө аз кырышкан. Донорлор медициналык текшерүүдөн өтүүсү керек болгон, бирок организмдин абалына карабастан оң кортунду чыгарылып келген. Мындан тышкары уюштуруучулар коррупциялык жолдор аркылуу операция жасалуучу клиникага тапшыруу үчүн бейтап менен болгон мамилеси тууралуу жасалма документтерди жасап, Кыргыз Республикасынын чегинен тышкары чыгып турушкан. Донорлор бир бөйрөк үчүн орто эсеп менен 1000 АКШ долларынан 7000 АКШ долларына чейин, жалдоочулар болсо ар бир жиберилген донор үчүн 3000 долларга чейин алышкан. Ал эми акчанын улуттуу бөлүгү каналдын уюштуруучусуна 30000 доллардан 70000 долларга чейин түшүп турган. 17 апрелде бөйрөктү трансплантациялоо үчүн кезектеги донорду Кыргыз Республикасынын чегинен тышкары жөнөтүү учурунда Манас аэропортунун аймагынан өлкө жарандары кармалды. Учурда бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо боюнча тийиштүү иш-чаралар уланууда. Ысык-Көл райондук соту Золотые Пески пансионатында адам өлтүргөн деп айыпталган 4 адамга карата өкүм чыгарды. Эскерте кетсек, 2023 жылдын август айында социалдык тармактарда Золотые Пески пансионатынын пляжында мушташтан 23 жаштагы жигит каза болгон деген билдирүү тараган. Милициянын талмаа уурусу кармап калганын билдирген, бирок маркумдун достору анын талмаа уурусу жоктугун айтышып, акыйкат иликтөөнү талап кылышкан. Тергөө иштерин президент Садыр Жапаров өз көзөмөлүнө алгандан кийин милиция 4 шектүүнү кармаган. Облустук соттун маалыматына караганда колго түшкөн 4 шектүүнүн ар бири 15 жылга эркинен ажыратылды. Соттун өкүмү менен бардык айыпталуучулардан 180 миң сом өлчөмүндө материалдык чыгым өндүрүлгөн. Мындан тышкары алардын ар бири маркумдун жакындарына 250 миң сомдон моралдык чыгымды төлөп бериши керек. Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев учурда Жогорку Кеңеште депутаттар арасында тазалоо жүрүп жатканын айтты. Ал коррупцияга барган же мыйзам бузган депутаттарды туура эмес шайланып келгендер өз ыктыяры менен кетип жатканын кошумчалады. Эске салсак, Жогорку Кеңештин депутаттары шайланып келгенден бери 90-дон 14-ү мандатын тапшырып кетишкен. Алардын 4-өнө кылмыш иши козголгон. Кененирек кийинки материалда. Жогорку Кеңеште депутаттарды тазалоо жүрүп жатат. Бул тууралуу УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев айтты. Мында коррупцияга барган же мыйзам бузган депутаттар, туура эмес шайланып келгендер өз ыктыяры менен кетип жатканы кошумчаланды. Айрымдарына кылмыш иши козголгон. Парламентти тазалоону көрүп атасыздар. Парламентке дагы туура эмес адамдар шайланып келип калган. Мына ошол адамдарды тазалоо милдеттери жүрүп жатат. Мындан ары да жүрөт. Мындан ары мен акчам эле көп болсо, же болбосо таанышым эле көп болсо, же болбосо мамлекеттик кызмат иштеген чоң тууган ургун болсо эле мен парламентке шайланып келип калам деген үмүт болбош керек.
Ташиев айткан тазалоодон улам мандаттан ажыраган экс-депутаттар кимдер? Жалпысынан жогорку кеңештин 90 депутатынын 14-ү мандаттан ажыратылган. Алардын айрымдары өз каалоосу менен арыз жазса, 4-өнө кылмыш иши козголгон. Дагы 3 депутат жасалма диплом чырына байланыштуу парламенттен кеткен. Ошол 90 депутатты чекесинен баштап тергөөгө апарып, мал мүлкүн бардыгын текшерип баштаса, таза депутаттар коркпойт. Кайра чакырса, кайра бара берет. А кимдер коркот? Көрдүк го. Экинчи этаждан секирип түшүп качып кеткен депутаттарды көрдүк а. Эмне үчүн качты? Значит, таза эмес. Ал жөнүндө уктуп. Ошол себеп мурда парламентке депутат болуп келип, анан кийин ошол партиялардын, фракциялардын квотасы менен түрдүү-түрдүү министрликтерге жана айыл өкмөттөн баштап министрге чейин орундарды бөлүштү да мындай кылып ээлешти. Эми азыр мына депутаттарды тазалап атабы, аны бүткөндөн кийин айыл өкмөттөн баштап президенттик администрацияга чейин тазалаш керек. Буга чейин парламентте мандаттан ажыраган депутаттардын иши боюнча атайын комиссия түзүү сунушталган. Эл өкүлү Чыңгыз Айдарбеков абалды парламентарийлердин укугу тебеленип жатат деп сыпаттаган. Жакында эле эл өкүлү Исхак Масалиев дагы ушул маселени козгоп, кесиптештерин элдин атынан шайланып келгенден кийин коркпой ачык иштөөгө чакырган болчу. Эл ишенип көрсөткөндөн кийин аягына чейин иштеш керек. Таза иштеп, аракет жасаш керек да. Айтылган убадаларын аткарыш керек. Сөзсүз эле оппозиция болбой. Балким оппозиция болуп туруп, ушул мектептерди, башка нерсеге маселе көтөргөнгө ушул жерде милдеттүү. Анан коркуп эле мен бирден болсо мени камап коет деп коркуп, анда депутаттыкка барбаш керек болчу. Бул өтө өкүнүчтүү нерсе. Мен ойлоп атам, бул биздин өзүбүздүн күчүбүздүн жоготуу деген көрсөткүчү. Жогорку кеңеш андай болбош керек эле. Бир мандаттуу округдан шайланып келген депутаттардын ордуна айрым округдарда учурда мөөнөтүнөн мурда шайлоо өтүүдө. Башкы чекист учурдагы шайлоого аттанган талапкерлерге дагы кайрылып, акча менен добуш алып парламентке бара алам деген ойдон алыс болууга чакырды. Эгерде кимдир бирөөңүздөр элди дагы сатып алайын деп, же болбосо элди дагы алдап добуш алайын деген аракеттериңиздер болсо, биз аны мыйзам чегинде чара колдонобуз. Мындан ары шайлоолор таза болуш керек. Таза адамдар шайланып барыш керек. Парламентибизде болобу, жогорку кеңешибизде болобу, же болбосо мамлекеттик кызматкерде болобу, таза адамдар иштеш керек. Жогорку кеңештин 7-чи чакырылышынан депутаттары 2021 жылы 29 декабрда ант берип ишке киришкен. Жаңы конституцияга ылайык парламентке бир мандаттуу 36 округдан 36 депутат партиялык тизме менен 54 эл өкүлү шайланган. Мыйзам чыгаруу бийлигинде 8 комитет, 6 фракция жана 3 депутаттык топ бар. Роза Акматжан кызы, Аслиддин Турганбаев, Ош ТВ. Матраимовтор менен Көлбаевтин айрым мүлктөрү аукционго коюлду. Мында жер тилкелери жана үйлөрү, бизнес имараттары сатыкка чыкты. Мүлктөрдүн эң кымбаты дагы эң арзаны дагы Ош шаарында жайгашкан. Аталган мүлктөр улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин уюшкан кылмыштуу топторго жана коррупцияга каршы күрөшүүнүн алкагында мамлекетке өткөн. Сатуудагы байлыктарынын тизмесин кийинки материалдан көрө аласыздар. Матраимовтор менен Көлбаевтин айрым мүлктөрү аукционго коюлду. Мында жер тилкелери, батир үйлөрү жана бизнес имараттары сатууга чыкты. Аукциондогу мүлктөрдүн эң кымбаты дагы эң арзаны дагы Ош шаарында жайгашкан. Түштүк борбордогу сатылуучу мүлктөрдүн тизмесине токтолсок. Аукциондогу эң арзан баа 5 миллион сомго 2 бөлмөлүү батире көрсөтүлгөн. Ал Ош шаарынын Лелин көчөсүндө жайгашкан болжол менен жаңы автобекет тарап, жаңы курулуштагы көп кабаттуу үйлөрдөн. Эң кымбат баа көрсөтүлгөн Масалиев 98 дарегиндеги кабаттуу имаратта жайгашкан мүлктөр азыр курулушу бүтө элек. Бул имаратта Матраимовторго тиешелүү 3 коммерциялык объект жана 4 батири бар. Алардын баары биригип 149 миллион 892 миңге бааланууда. Ошондой эле Ош шаарындагы Тамирис турак жай комплексиндеги бир бөлмөлүү батири баштапкы суммада 8 миллион сомго белгиленди. Калган мүлктөр Бишкекте, Чүйдө жана Ысык Көлдө жайгашкан. Камчы Көлбаевтин Чолпон Атадагы эс алуу зонасы 142 миллион 657 миңге аукционго коюлду. Мындан сырткары Чолпон Атадагы бир жер тилкеси 37 миллион 606 миң сом деп көрсөтүлгөн. Чүй облусунун Орто Сай айылындагы жер тилкеси 92 миллион сомго баалануда. Ушул эле Чүйдүн Арашан айылындагы Салкынтөр дачасы 6 миллионго аукционго коюлду.
Алеми Бишкек шаарынан дээрлик 18 жана 58 миллионго 2 жер тилкеси аукциондо турат. Рыскулова көчөсү 79Б дарегиндеги жайгашкан коммерциялык имараттын баштапкы баасы 38 миллион 601 миң сом деп бааланды. Матраимовдун бир офисин саттык биз 16 миллион долларга. 16 миллион долларга саттык, азыр ошо 16 миллион доллар. Можете сегодня посмотреть на счету, специальном счету находится у госкомимущества. Так? Это 1,4 миллиарда чем-то миллионов. Райымбек Матраимовко кылмыш жаза кодексинин эркиндигинен мыйзамсыз ажыратуу жана кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди мыйзамдаштыруу беренелери менен кылмыш иши козголуп тергөө жүрүп жатат. Райымбек Матраимовтун бир туугандары Тилек, Руслан, Ислам Матраимовтор 25 мартта Азербайджандын атайын кызматы менен биргеликте Баку шаарында кармалган. Алардан үчөөнүн баш коргоо чарасы Ош шаардык сотунда каралган. Буга чейин атайын кызматтын төрагасы Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Искендер Матраимов бул кылмыш ишинде фигурант эмес экенин, бирок ал тууралуудагы маалыматты алынганын эми иш жүрө турганын кошумчалаган. А бул карапайым элдин талабы. Карапайым керек болсо ошо райым миллион жакта жашагандар өздөрү айтып атышат да момундай асман тиреген үйлөрдү куруп алды, мол жерде мунча жеп атат деп маалымат төстөрү жеткизип атпайбы, көрүп атпайсызбы? Өзүнүн эле айланасындагылар бийлик карапайым элдин талабын аткарып атат. Бийликке келерде дагы айткан. Райымды, миллионду бүт Кыргызстандын ырсысын урдап атыптыр, момундай болуп атыптыр, маалымат жетип, ошого революцияда бул талап коюлган. Буга чейин Ташиев соңку 3 жылда коррупцияга каршы күрөштөн жалпы 100 миллиард сомдон ашык акча өндүрүлгөнүн билдирген. Учурда Матраимовтордун дагы бир катар мүлктөрү камакта турат. Роза Акматжан кызы, Аследин Турганбаев, Ош ТВ. Президент Садыр Жапаров бүгүн Кыргыз улуттук Манас театрынын жаңы имаратынын ачылышына катышканын мамлекет башчынын маалымат кызматынан билдиришти. Жапаров Кыргыз тарыхында элдик 12 чыгармалар оздон озго өтүп, куймак кулак тууса элдик таланттар аркылуу элдин наркына силе, каада салты, үрп адаты, тили дили сакталып, урпактан урпака уланып келе жатканын белгиледи. Аны менен катар Кыргыздын улуу инсандары, манасчылар, төкмөлөр калтырган мурасты кийинки урпактарга өткөрүп берүү максатында 3 жыл мурда Манас театрын ачуу боюнча токтом кабыл алынып, көп өтпөй атайын жарлык менен улуттук макам ыйгарылганын эске салды. Андан соң мамлекет башчы театрдын жаңы имараты менен таанышып, Семетейдин анты прологун көрдү. Жан дүйнөсү Манаска, айтышка суусаган, жамы журтубузга мыкты-мыкты чыгармаларды тартуулап, элибиздин руханий дөөлөтүн арттыруу максатында жасап жаткан далалатыңыздар үчүн сиздерге чын ыкласымдан ыраазычылык билдиремин. Ишиңиздер илгерилеп, чыгармачылык эргүүңөр арта берсин. Өлкөдө TikTok социалдык тармагы бөгөттөлдү. 18 апрелден тарта аталган социалдык тармак ачылбай, үзгүлтүккө учурап жатат. Анткени Кыргызстандагы 3 уюлдук оператор интернет провайдерлери TikTok кызматына кирүү мүмкүнчүлүгүн чектешти. Бул чаралар УКМКнын катынын негизинде көрүлгөн. Анда балдар үчүн интернет контенттерге көзөмөл болбой жаткан айтылып, бир канча ирет талкуу болуп келген эле. Он 17-18 апрелге караган түнү өлкөдө TikTok сервисине чектөө киргизилди. Аталган социалдык тармак ачылбай үзгүлтүккө учурап жаткандыгын колдонуучуларда жазып чыгышууда. Анда Мега, Билайн, О мобилдик операторлорунда TikTok кызматына кирүү мүмкүнчүлүгү чектелген. Көрө айтып атышты го, иштеп атабы деп. Көрсө TikTok жабылат деген экен. Мен ойлойм, TikTok'тун жабылышы бул жакшы нерсе болду деп. Себеби бардык эле жаштар өзүн TikTok'ко кирип кетти, баары эле окубай, мынтип кандай десем, баары эле колунда телефон түшпөй калды. Жакшы болду кайра. Бул тоскоолдук жаралганына биз өзүбүз күнөөлүүбүз да. Мен ушундай ойлойм. Менин пикиримчи, мисалы азыркы жаштарды күнөөлөбөй мисалы. Көп жаштары мындай тетир жагынан колдонуп атат да. Нет, кирбейт. Өчүп калдык. Жок, TikTok'ту жалганы бир жагынан туура эле, бирок тыйынын деле эки жагы бар да. Жакшы жактары деле бар болчу, бирок
жалғаныма маған жақпады. Мындай чарага TikTok платформасының қоғамға теріс тәсірін тигізіп, балдар үшін контенттерге көзімел болбой жатқаны негіз болған. Ақырқы учурда TikTok-о жаш қары деп жіпсіз байланған учурлар арбыған. Учурда тіркемеге чектеу қойылған менен кейбір интернет провайдерлер де іштеп жатады. Андан тышқары VPN менен да ачылуда. Азыр мына VPN аркылуу TikTok-ту көрүп атасыз, э? Оо. Билбейм, сарылап турсам иштебей калыптыр да. Анан VPN менен кирдим да. Ошол эле болду. Ал арада чекарасыз кабарчылар эл аралык уюму өлкөдө TikTok-тун жабылышына тынчсыздануусун билдирди. Жашы жетектерди коргоо шылтоосу менен бул чечим интернетте маалымат алуу укугун чектейт деп эсептейт. А эмне болду эле бир тапшырма берди эле бирөө менен жолукту депти. Ал жерге барсам ал жигит мен зордук тап койду деп атат. Мына мына ал байоолук менен кызуу кандуулук менен чынчылдык менен балалык эмоция менен барды аткарып атам деп күргүү бааларга дем берип атышпайбы? Эндофрин пайда кылып атат. Ошо менен барды дагы ал алданып калды. Эмне болду? Бир өмүргө жашы талкаланып, билимсиз, кесипсиз, анан атасыз бала тарбиялап атат. Буга чейинде TikTok-ту жабуу маселеси бир нече ирет көтөрүлүп, талаш тартыш кайчы пикирлерди жаратып келген. Андагы акылга сыйбас, жосунсуз аракеттер коомго тарап талкууга жем таштап келет. Мындай жат көрүнүштөр кыргыз элинин көнөргүс маданиятын талкалап, келечек муундун аң сезимине балта чабууда дешет. Бир ушундай бир кемпай, бекерчи жигиттер туруп атат да, жаш-жаш кыздарды арырак бар дагы тегеренде чечин деп атат. Мен аны өзүм менин контентиме чыкпайт, мен көргөн жокмун. Facebook алып келип, моундайлар чыгып атат, жабыш керек деген талкуулардагы видеолордон көрдүм. Демек, зыяны болуп атат да. Ушул нерсе. TikTok бул кыска видеолордон турган платформа жана ачык аянтча. Аны ким кандай колдонот өз эрки. Тилекке каршы тура эмес пайдаланып, коомдун табитин бузган көрүнүштөргө жол берилип келет. Мага келгендер жашынан 1,5 жаштан баштап 16 жашка чейинки балдар келишет, көбүнчө органдар көбүнчө тики, нервный тики. Бир больнойду алып келди, баланы алып келди апасы. Такыр ала албай койдум эже дейт, алсам эле бакырат балам дейт. Нервный болуп, нервный срыв болуп, ыйлап, пока телефон колуна келгиче бала ушунчалык ыйлап бакырып аткандан ошо успокойся, этсинчи деп туруп карматып коюп берет. Бул о чем говорит? О том, что это привыкание. Бала как наркоман, игроман деген бизде диагноз бар. Мурун наркоман деп айтчу, азыр игроман боюнча ишине алып атабыз. Эске салсак, коңшу Өзбекстанда да TikTok-ту колдонууга чектөө киргизилген. Аталган социалдык тармакты Индияда да колдонууга тыюу салышкан. Себебин коомдук тартипти бузууга өндөйт, өлкөнүн коопсуздугуна зыянын тийгизет деп түшүндүрүшкөн. Японияда TikTok-ту өз өлкөсүндө жабууга кызыктар экенин кабарлаган. Алмагүлерке багысы Асидин Турганбаев, Ош ТВ. Өлкөдөгү томолой жетим балдардын келечегине мамлекет кам көрүүдө. Эми аларга 500 000 сомдон каражат бөлүнөт. Ал үчүн банктан атайын эсеп ачылып, 18-ге чыкканда гана акчаны окууга же ипотекалык үй алыш үчүн колдоно алышат. Атын атап жүзүн көргөзүнү каалабаган каарманыбыз мындан 21 жыл мурун алтын уя үйбүлөлүк балдар үйүнө алынып келинген. Наристе кезинен балдар үйүндө билим алып тарбияланган каарманыбыз учурда соода түйүндөрдүн биринде сатуу тармагында иштеп жатат. Акча жактан проблема болот. Жеңил акча эмес да, анын ар ким деле бере албайт. Ошо эсел эгер ушул чынында ошол государство ушундай жардам берем деген болсо, берем деген болсо бул чоң жакшылык бала үчүн. Ошол менен бир нерсе алып баштаса болот. Кийин со времени ошол иштеп, балким кайра деле ошол алган акчаны ошо элге балким кайра береттир иштеп. Буга байланыштуу президент Садыр Жапаров келечекке салым мамлекеттик балдар депозитин киргизүү жөнүндө жарлыкка кол койгон. Ага ылайык айыл банкта өлкөдөгү томолой жетим балдардын ар бирине эсеп ачылып, 500 000 сомдон салынат. Балдар аны 18 жашка чыкканда ден соолугуна, жашоо шартын жакшыртууга жана билим алууга жумшаса болот. Бул алтын уя үй бүлөлүк балдар үйүнүн уставы боюнча менде толук жетимдер, эч кимиси жок балдарды кабыл алам да мен. Мына ушул кезде азыр ушу балдарга азыр ушу депозит ачып туруп 500 000 салып койсок, 18-ге чыкканда алса, алар көп нерсеге пайдаланат да, депозит деген көбөйөт да, миллиондон ашып кетет, Кудай буйруса. Анан ал балдардын бири жакшы нерсесине жарап калат да, бул өтө сонун нерсе. Мен муну колдойм. Мен буга чейинки балдарым мынакей тарбияланып чыкты, азыр Россияда
Башка мамлекеттерде чет жакта иштеп атат, окууларын контрактын төлөй албай абдан кыйналган убагыбыз болгон. Ош шаарында калктын айырлуу катмарына кирген балдарга жогорку окуу жайларынан да буга чейин жеңилдиктер каралып келген. Анда тоголок жетимдер окууда 50%га чейин жеңилдик алса, ал эми жарым жартылай жетим балдарга 30%га чейин жеңилдиктерди берүү каралган. Эки ата-энесинин экөө тең жок болсо, аларга 50%га чейин жеңилдиктер каралган. Андай студенттерди мына быйылкы эле окуу жылында 2023-2024 окуу жылында 96 студентке жеңилдик бериптирбиз. Алардын 33'ү 100%ге бошотулган, себеби алардын кошумча инвалиддиги да болгон учурлар кездешет. Ал эми 63'ünü 50% жеңилдик бериптирбиз. Ал эми ата-энесинин бирөөсү жок болгон студенттердин саны 813 студент болуп тур быйыл. Ошолорго дагы жеңилдиктер каралды. Жалпысынан ушул окуу жылында ушул категориясы атенеси жок студенттерге 11,190,000 сомдук контракттык төлөмдөн жеңилдиктер берилди. Ош шаар боюнча бүгүнкү күндө 67 бала тоолук жетим макам менен каттоодо турат. Алар социалдык коргоо бөлүмү тарабынан 6000 сом өлчөмүндө жөлөк пул алышат. Ал эми 840 жарым жетим балага 3000 сомдук социалдык жөлөк пул чегерилет. Аталган жөлөк пул 18 жашка чейин берилет. Эгерде бала жогорку окуу жайда окуса, анда 23 жашка чейин узартылат. Алар алынат ошол ошо ата-энеси каза болгон күндөн баштап эле документтештирилгенден кийин ошо 16 жашка чейин. Анан кийин 16 жаштан кийин эгерде окуй турган болсо жогорку окуу жайларга анда 23 жашка чейин төлөнөт. Мамлекет тарабынан атайын ошону ар бир балага төлөнө турган эмеси бар да, баягы пенсиясы бар да. Ушул тапта ата-энеси жок 1868 тоолук жетим бар. 2022 жылы социалдык фонд атасынан да энесинен да ажыраган балдардын пенсиясы 6000 сом болгонун билдирген. Толубай Бурканбеков, Асылэдин Турганбаев, Ош ТВ. Жогорку кеңештин 18 апрелдеги жыйынында депутат Жанарбек Акаев көзөмөлгө дайым муктаж балдары бар ата-энелердин акысын 2 эсе көбөйтүүнү сунуштады. Ал өлкөдө реабилитациялык борборлордо жетишпей турганын, аймактардагы бош турган имараттарды реабилитациялык борбор үчүн колдонууну да карап көрүүнү өтүндү. Эмгек социалдык коргоо жана миграция министрлигинин быйыл январдагы маалыматына караганда 14,287 ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген бала жана чоңдор жеке жардамчылардын кызматын алышат. Дайыма бир адамдын кароосуна муктаж майыптыгы бар 18 жашка чейинки балдарды баккандар үчүн 2019 жылдан тарта маяна төлөнө баштаган. Жеке жардамчыга ай сайын төлөнүүчү төлөм 6,268 сомду түзөт. Мисалы Ош шаарына жанагы Кара Суудан, Алайдан, Кара Кулжа, Ноокат, Баткенден бүт Ош шаарына алып келип атышат. Аларга жанагындай адистер жетишпейт экен да райондордо. Өкмөт реабилитациялык борборлорду ачпаптыр. Ошондуктан урматтуу президенттин өкүлү, министрлер кабинетинин өкүлү Алмаз Акынжаныч, ушул министрлер кабинети жанагы аймактарда, райондун борборлорунда бош турган имараттарды, мисалы ошол эле Ошто Кыргыз Телеком сыяктуу, Кыргыз Почтасы бир топ бош турган имараттар бар. Мына ошонун бардыгын ушул жанагы аутизм, Даун синдрому, шал илдетине чалдыккан балдарды оңдоо үчүн, аларга камкордук көрүү үчүн ошол имараттарды бериш керек. Ош шаарында орто мектептерде радикализм жана экстремизмге каршы туруу багытында жыйын өткөрүлдү. Анда жаш өспүрүмдөрдүн террордук уюмдарга азгырылып калышын алдын алуу маселеси козголду. Дүйнө жүзүндө ислам динине жамынган диний терроризмдин күч алышы, экстремисттик уюмдардын көбөйүшү, ошондой эле ага жаштардын активдүү тартылып жатканы маалым. Мындан улам алдын алуу чарасы катары мектептерде иш-чаралар өткөрүлдү. Ага дин өкүлдөрү катышып, мектеп мугалимдерине кеңири маалыматтар берилди. Иш-чаранын максаты радикалдуу жана экстремисттик идеологияларды жайылтууну алдын алуу. Жаштарды негизинде анан элибизде адашып террористтик уюмдарга же бир экстремисттик агымдарга кирип калбаштык үчүн биз алдын ала иш-чаралар көрүшүбүз керек. Ал иш-чаралар экиге бөлүнөт. Биринчиси жалпы профилактик иш-чаралар, ал дегени кеңири жумуштарды алып барыш керек, бүгүнкүдөй. Ошондой бир жакшы идеяларды, гуманизмди, интернационализм, анан ата мекенди сүйүү деген ошолорду биз атышабыз.
Ушул жана башка маалыматтарды Уштуу телеканалынын социалдык баракчаларынан дагы күзөтсөңүздөр болот. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар. Ал эми алдыда түз эфирдин жүрүшүн дүйнө жаңылыктары улантат.